Бул дүйнөдөн иштеш керек, оокат кылыш керек, жатпаш керек, бирок акыретте жаннатта, иншаллах, жатабыз. Жаннаттан иштебейт. Жаннаттан мусулмандар эмне кылат? Ал жака кирген адамдар кыйналбайт, тердебейт, мээнет жок ал жакта, намаз жок, даарат жок ал жакта, кереги жок, болду, бүттү. Мөмөңдү ошол жактан аласың, жатасың. Эми акырет эле акырет эмес, балки бул дүйнөгө дагы эмне кылыш керек? Жашаш керек дейт. А бул дүйнөдө жашаш үчүн эмне кылыш керек? Кесип кылып, анан акча табыш керек, үй бүлөнү багыш керек, өзүң да жашашың керек, ичиш керек, жеш керек, кийиш керек, турмуш улантыш керек. Балки бул дүйнөдөн эмне кылабыз? Биз акыретти курабыз дейт. Ушул дүйнө аркылуу тиги дүйнөгө жетпейбиз. Бул дүйнөдөн өтмөйүнчө бул дүйнөдөн өтүш керек. Бирөө эптеп септеп өтөт, бирөө айырмалабай өтөт, бирөө кичине көңүл буруп өтөт, бирөө жакшылап кылдат көңүл буруп, кылдат тандап жашап өтөт, анан мөмөлөрүн алышат. Бул дүйнө акыреттин эгин зары, акыретке алып бара турган жол дейт. Үч түрлүү адам болот экенбиз. Бирөө бул дүйнөсү менен алек болуп отуруп, бул дүйнө аны акыреттен алек кылып таштады. Бул адамдын абалы өзүн өзү жоготту, талкалады дейт. Бул дүйнөсүн курам деп отуруп, акыретке ноль менен кетти, күйгүзүп алды деген сөз. Бул биринчи түрдөгү адам. Экинчи топтогулар эми азыр калбай калса керек. Акырет менен алек болуп отуруп, бул дүйнөгө убактысы калбай калыптыр. Акыры түбөлүк болгондон кийин бул адам ийгиликте дейт. Баары бир бул дүйнө убактылуу бүтүп калат да, 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл менен. Бирок ал жакта 50 жыл эмес, 500 жыл эмес, 5000 жыл эмес, 5 миллион жыл эмес да, токтобойт да. Бул ийгиликке жеткен адам болот. Эми үчүнчүсү жакшы дейт, артыгы үчүнчүсү дейт. Адилеттүүлүккө жакыныраагы ушул үчүнчү топтогу адамдар. Ал ким? Бул дүйнөсү менен жашап атты, бирок акыреттин дагы эмне кылды? Даярдыгын көрүп кетип атты дейт. Бул эмне кылды? Бул орто кетип бараткан адам дейт. Эми мынагу үчүнчү топтогу адамдар, адилеттүү, туура, түз жолдо бараткандар ушулар дейт. Бирөөсү эмне кылды? Акыретти толугу менен жоготту, туурабы? Бирөөсү эмне кылды? Бул дүйнөсүнүн баарын жоготту: үйлөнгөн жок, аял алган жок, тукум уланткан жок, атасынын уруусун улантпады, атын улантпады, өзүнүн да атын улантпады, туурабы? Курбанчылыкка чалып жиберди. Бирок адилеттүүлүк ортосундагы дейт. Качан бул ошол максатына жетет? Бул дүйнөнү да жашап өтөт достойно, анан акыреттин да куруп кетет. Качан? Бул дүйнөдөн жетиштүүсүн алган адам дейт.